Мындай кыл эле. Жок, карагыла, мына ылдый карап. Көрдүңөрбү? Жыргап күлүп койсоңорбу? Уже организм ишенди. Бул эже ушундай күлүп койсо, бул байкуш эже ишенип алды. Көрдүңөрбү? Организм ишенди. Эми мээңде эмне болсо дейт, Кудай ошол жерде дейт. Мээңде эмне болсо дейт, Кудай ошол жерде дейт. Жаман ой болсо, жаман ойду өстүрүп экен Кудай Таала. Жакшы ой болсо, жакшы ойду өстүрүп экен, жана периштелер 10 000 кат деген сыяктуу. Эми биз күндө жатаарда мына деп туруп, мына могу жерде мындай кылганда адамда гормон бөлүнүп чыгып баштайт экен. Азыр жөн эле бири бириңерге мындай карап койдуңарбы, күлүп баштадыңар, туурабы? Эми апалар, аталар, жөн эле күндө балдарыңарды сүйүп койсоңор, балдарыңардан гормон бөлүнүп чыгып турат күндө. Могу келиндер шүмшүмдөй кайненелер апа кандай деп койсо, ишенип алат. Туура айтамбы? Адам жакшы сөздүн кулу да. Или келиндерге кайненеңер калып эле кызым ушундай деп койсоң, адыраңдап калат, туурабы? Көрдүңөрбү? Ушул нерсеге ишене берет. Эми ушул нерсе.